Hazırkı gezde 55 mamlekettik apteka açıldı. İyi yakın arada dağı aların sanı gövüyor. Sebebi ağır bir rayonda, ağır bir balinsalarda kaç yerde muhtaçlık olu atkan yer olsa, o şerde biz mamlekettik aptekalar açalız. Al sapattu arzan badağı gelip atat. Birinci baştalganda bizdin oponentlerimiz bizdi jaman görsötüş üçün bizim göz aptekalarga girip alıp tigi dar jok eken, bul dar jok eken, darın sanı az eken degen. Azıркы кезде мынакей жаңы жылга 1500 найманан жеттик. Бүгүнкү күндө баштап 2000ге чейин. Биздин баабыз Бишкек шаарында кандай болсо бардык региондордо ошондой болот. Сапаттуу болот. Мунун бүт бардыгы электрондук система менен кылып турабыз. Текшерилип атат. Ошол эле бир жаран кайсы жерден алам десе мобилдик телефонуна кирет да адресин билет. Кайсы жерде кандай дары бар экенин, канча баада экенин, срок кондусу кандай экенин ошол жерден сатып алышат.